Баарыңыздарга салам, достор! Азыркы заманда интернетти жашоодогу ресурстарга салыштыра турган болсок, интернет бизге как абадай керек болуп калыптыр. Мисалы үчүн, кино көрөйүн десеңиздер деле интернет, музыка угуш үчүн интернет, а даже азыр игра ойнош үчүн деле интернет. А вот ошол интернет иштеткениңер үчүн, мисалы үчүн, азыр телефондо интернет болбосо, телефонду как саат катары эле көтөрүп калат экенбиз. Ошол телефон иштеткениңер үчүн, главный силерде телефон болгон үчүн, главный интернет болгону үчүн силерге акча төлөй турган приложение көргөзөм. Биринчи эле айтып өтүп кетчү нерсе, достор, видеону өткөрбөй көргүлө. Почему? Потому что видео учурунда ушундай тамгалар чыга баштайт. Ушул тамгаларды полный собрать кылсаңыздар, чукулсаңыздар, бир сыр сөз келип чыгат. Ошол сыр сөздү ким биринчи комментарийге жазса, достор, ошол адамга 100 сом акча менден. Сайтты көргөзүүдөн мурда мындай жолдорду эч ким деле айта бербейт, ошондуктан азыр эле ушул жерде лайк басып кеткиле. Ийгилик! Ниндзяларды ичинен тандап алабыз победителя. Давайте, Каныкей Алибаева. Комментарийде Телеграм каналымды калтырып кетем. Телеграм каналыма кирип, бир посттун комментарийсине жазсаңыздар, акчаңыздарды силерге берем. Видеону өткөрбөй көргүлө. Так, давайте поделиться басабыз. Бул жерге кирет, принимаю, принимаю, электронный почтаңыздарды, пароль и пароль, подтвердить пароль, эки жолу пароль. Мен адаммын. И зарегистрироваться дегенди басасыздар, достор. Бул бир эле жолу керек. Аккаунтка киргениңиздерден кийин интернет силерге иштеш үчүн эмне кылыш керек? Скачать дегенди басасыздар. Ноутбук болсо, ноутбуктан скачать кыласыздар, телефон Android болсо, Play Markеттен киресиздер, скачать басасыздар и открываете. Бул жерде открыть кылгандан кийин, бул жерден деле сайттан регистрация болгон Gmailыңыздар менен паролуңуздарды жазасыздар. И могул жер өчүк болот, ошону күйгүзүп коесуздар. И все, могул жер в сети деп калыш керек, ошону күйгүзөсүздөр. Могу экөө тең күйгүзүш керек и в сети болуп калыш керек. Все, интернет ушул күндөн баштап сиздерге иштей баштайт. Мисалы үчүн, 606 мегабайт кетти, 57 кетет цент келип калды кайра. Вот эми бул жерден силер 10 эсе көп иштешсеңиздер болот. Аны кантесиңер, кийинчерээк түшүндүрөм, видеону өткөрбөй көргүлө. Ошондуктан азыр болсо сайт менен силерди тааныштырам. Не верифицирован, муну верификация кылуунун кереги жок. Мисалы үчүн, 50 доллар чыгарам максимум десеңиздер, если 50 доллардан көп чыгарам десеңиздер, анда личность подтвердить кылышыңыздар керек болот. Так, эми выплаты, бул жерден акча чыгарсаңыздар болот. Мисалы үчүн, минималка 2 доллар, и мен 2 доллар чыгаргам. Көргөн болсоңуздар, успешно, хорошо. Акча чыгарганды деле, конечно, көргөзөм. И мои устройства, бул жерден силер өзүңүздөрдүн иштеп аткан, мисалы үчүн, телефонуңуздар иштеп атат, иштебей атат, ошону көрсөңүздөр болот. Мисалы үчүн, бул жерден жашыл иштеп атат онлайн, кызыл өчүп калган, могу фиолетовыйлар деле өчүп калган. Вот ушуларды кантип күйгүзүш керек? Өчүп калган болсо, ошол өчүп калган телефонду аласыздар, киресиздер могу приложенияга и обновить баланс дегенди басып койсоңуздар, могу кайра в сети болуп калат. И ошондо бул жерде эле жашыл болуп иштей баштайт. Так, хорошо, мои прокси, мои рефералы, бул жерден реферал чакырсаңыздар болот, конечно. Бул жерден ссылкаңыздарды копировать кыласыздар и реферал чакырсаңыздар деле болот. Кстати, сиздерге айтып кетейин, бул жерден акча 1 гигабайт үчүн 85 доллар 85 цент төлөйт, достор, 0,85. Эми бул жер, ну ладно, мои устройства деген жерге киресиздер. Кантип 10 эсе иштөөнү сиздерге эми бул жерден көргөзөм, түшүндүрөм, достор. Жакшылап ушул жерде түшүнүп тургула, а то 10 эсе көп иштей турган возможностьти колдон кетирип каласыздар. Видеону өткөрбөй көргүлө. Мисалы үчүн, мен азыр төрт телефон киргизгем. Төрт телефондон келген, кеткен мегабайттар коротулган, төрт телефондон коротулган мегабайттар, мисалы үчүн, мага, менин телефонума, мага, основной аккаунтума акча болуп келет. Мисалы үчүн, менин өзүмдүн телефонумдан 606 мегабайт кеткен болсо, могул телефондон почти 1 гигабайт кеткен. Вот ошолордун акчасы полный мага келип түшөт. Ошону силер, мен азыр 4 эсе көп иштеп аткан болсом, силер 10 телефон бул жерге киргизсеңиздер, 10 эсе көп иштейсиздер. Аны кантесиздер? Мисалы үчүн, могул сайтты эле копировать кыласыздар. И кимге жөнөткүңөр келип атат? Мисалы үчүн, карындаштарыңыздарга, эжелериңиздерге, байке, ушуларга жөнөтөсүздөр. Алардын телефонун берип тур дейсиздер да, кыласыздар. Ушул сайтты басып киресиздер. Киргенде эле регистрация болуп чыгат алардын деле, «Присоединиться сейчас». Бирок силер регистрация болбойсуздар, достор, айтып кетейин сразу эле. Жаңы регистрация боло турган болсоңуздар, анда силерге как реферал катары келип калат бул адам. Силерге бул телефондон акча кантип келиш үчүн «Вход» дегенди басасыздар. Жанакы биринчи өзүңүздөрдүн телефонуңуздар менен кирген имейл, паролду жазасыздар бул жерге. Түшүнүктүү болду деп ойлойм. Основной телефондогу email, пароль бул жерге жазылыш керек. Мисалы үчүн, менин наркы аккаунтта ушул основной меники, ушул менен кирем, «Войти» деп эле бул телефондон. Бул экинчи телефон, мен добавить кылып атам. Меники наракта основной өзүмдүкү, бул менин рефералым эмес. Түшүнүктүү болду деп ойлойм. Кайра кайра көп айттым, чтобы сиздер түшүнбөй калбагыла деп. Бир эле email, почта менен 10 телефонго вход кылып кирип кете беребиз. Главное, ошо парольду эстеп калсаңыздар болду. Так, все, ушундай болуп кирет ал адамдын экинчи телефонго деле. «Скачать» басасыздар ал жерден деле. Бул телефонго деле ушул приложенияны скачать кылабыз, «Открыть», доступ беребиз интернетке и «Обновить баланс». В сети болуп калса болду. Бул телефондон деле мегабайт кетти, ушул телефондон деле эме мегабайт коротулса, силердин основной балансыңыздарга акча барып түшө берет. Түшүнүктүү болду деп ойлойм, достор. Эми акча чыгарганды көргөзөм силерге. Акча чыгарыш үчүн бул жерден телефон номерди подтверждение кылышыбыз керек болот, достор. Мен азыр Россияда болгонум үчүн Россия номер жазам. Силерде кыргызстандык деле бар, Кыргызстанда жазып подтвердить кылышыңыздар керек. Мен номерди подтвердить кылып алам. Номер подтверждения болду. Эми акчаны чыгарыш үчүн USDT басыш керек. Бул жерден 2 доллар минималка, BSC, Трондон азыр 10 доллар экен минималка, поэтому BSCны билбейм кандай этот сеть, поэтому Полигон дегенди тандайм мен, достор. Булар баары 40 доллар минималка, ошондой экен. Ошондуктан мен азыр бул жерден BSC эмес, Полигон дегенди тандап алам. Бинанска кирип деле этот BSCни таппаганым үчүн Полигон дегенди басып и бул жерден адрес кошелектү копировать кылып алайм. Бияктан эле BSCден Полигонго өткөрүп алабыз. Копировать кылганыбызды бияка вставить и «Отправить выплату» деген кнопканы басабыз. Подтверждение кылыш үчүн бизге ушул регистрация болгон аккаунтубузга, mail, почтага код келет экен. Ошол кодду бул жерге жазышыбыз керек болот, достор. Так, хорошо, ошону жазабыз. Так, все, көп убакыт өтпөй эле давайте көрөбүз. «Отправлено» деп турат, көргөн болсоңуздар, и идет обработка ввода. Все, 2 доллар, мага 2 доллар уже кошелекке деле келип түштү, достор. Ал азыр проверка болуп атат, но көргөн болсоңуздар, уже кошелекке келип түштү. Так что работает. Азыр эле комментарийдеги ссылка аркылуу кирсеңиздер, все, акча иштей баштайсыздар. Баарыңыздарга рахмат.